Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Биз бүгүн жылкы көргөнү келдик. Бул жакта Бишкектин четиндеги жылкы саткан базар, Жантай базары. Күнгө жекшемби. Мындай жылкылар бар. Бул жылкылар тойго, үйлөнүү, үлпөт. Бул кайсы порода болуп калат? Мындай эле кара байыр. Нарындын жылкысы. Нарын жылкысы. Канча жаш бул? Канчадан болот? 105 000 сом. 105 000 сом, а? Наркысычы? Наркы болуп. Сатылбайт, а? 3 жаштык байтал. 3 жаштык байтал, э? 3 жаштык байтал, э? Бул сойгонго. Сойгонго, э? Баасы 80 000. 80 000, э? А булчу? Теппейт да булар, э? Же тебиришеби? Ишенич жок. Ишенич жок, э? Бул 105 000, 4 жаш бул. 105 000, э? Бою канча? 1,5? 1,50 болот. 1,50 болот, э? А бунуңузчу? Бул 5 жаштык. 5 жаш. 110 000 сом. 110 000 сом. Бээ да. Бул бээби, э? Бир тууган бээ. Бир тууган да. Булар негизи канча, бир тууганда канча турушат эми жашоосундачы? Жашаганыбы? 30 жылга чейин жашагандар болуп жүрөбүз, 25, 30. Ошондо кандай, ар кандай неме турушат да, э? Көбүнчө сойгонго, э? Азыр эми кымыз да башталып атат да, сезон башталып. Той аштарга. Той аштарга, үйлөнүү, үлпөт, юбилей. Союп берген кызматтар да бар. Союп берген кызматтар дагы бар, э? Жилик да тартып бересиздер, э? Бул жакта кеминде канча, бир 80 000ден башталат экен да? Жок, 50 000ден башталат да тайлар. 50 000ден башталат, э? 140 000ге чейин. 140 000ге чейин, э? Болгон малдар да. Булар баары биздики да, туурабы? Кыргызстан. Англиядан келгендер барбы? Жок. Алар жок, андайлар жок, э? Сойгонго кетет. Бааларын. 150 000ден, э? Кашка экен, э? Не бул, не путтар? Тебирбесин. Бул кайсы жаш, канча жаш болуп калат бул? 2 жаш. 2 жаш, э? Мынабу? 1 жаш. 55 000 сом. 55 000, э? Бул теппейби? Басын экен. Бул эркекпи? Бул эмне, мондай жерге жатып алган окшойт, э? Бул ат ордунда турган да. Байланып эле. Көбүнчө эмне бересиздер буларга? Жем, дробленка, арпа, беде, эспарцет. Буну канча дедиңиз баасын? 55 000. 55 000, э? Буну сойсок болобу? Болот. Сойгонго да, бирок жалаң основной сойгонго келет. Сойгонго, э? Айгыр союшпайт, э? Могулар 90 000 сом. 90 000 сом. 3 жаштык. 3 жаш, э? Булар улакка жарайбы? Жок, булар ургачы да. Ургачыбы булар? Могул 85 000 сом. Бул 85. 3 жаш, э? 3 жашта. Жазга 3 жаш. Бунун эмне, жүнүн кырдыңар беле? Жок, өзү эле. Өзү ушундайбы, э? Көлдөн келген. Булчу? 115 000 сом. 115. Бою бийик окшойт бунун, э? Бул бээби? Бою бийигирээк экен, э? 115. Кем болот да? Болот, сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз. 120 000. Бул 120 000. Бул да бээби? Бээ бул да. 4 жаштык бээ. 4 жаш. Негизи канча жашка чейин болот булар? Эми желательно сойгонго жаш болсо жакшы да, бир 10 жашка чейинкилерди соебуз да. Жумшак болуш үчүнчү. 10 жашка чейин, э? А так канчага чыга алат булар вообще? 15 же 10дон токтойбу? Жашыбы? Жашы. 25 жашка чейин. 25 жашка чейин чыгат, э? Канча дедиңиз муну? 120 000. 120 000, э? Бул жакта койлор дагы бар экен да, койлор. Тартып сурасаңыз. Буну канча деп атасыз? Бул да ээси жок. Канча болот примерно? 100 000 сом болуш керек. 100 000 сом, э? 4 жаштык. 4 жаштык, бээби ба? Койлор бар, козулар бар. Токту борукту койбу. Булар? Токту боруктар, былтыркылар. Былтыркылар, э? Былтыркылар. Жакшысы 11ден 12ге чейин. 11. 1,5 жаштагылар да, 1 жаш, 1,5, былтыркылар. Булар английский породабы, э? Жок, кыргыздын баягы меринос породасынан. Английский эмес. Булар канча, 11 000 сомдон башталат деп атасыз ба? 11ден, 10 000ден 12ге чейинкилер. 10 000 сомдон баштап 12 000ге чейин. Булар көбүнчө кандай, союшка кетеби, кандай? Жумабын карабайсызбы, 12 000 деген. Булар куйрукка тартпайт, эт багытында да. Только эме куйруктары көп. Куйруктуулары көрбөсө. Куйруктууларды көрөлүчү. Жакшы, мына могу куйруктуу 15 000. 15 000. Эми мындан да чоңун көрбөсө мына. Булар кочкор да, э? Бычма. А, бычма. Мынакей. Эң чоңу могу. 20 000. 20 000, э? Булар союшкабы? Союшка, этке. Болсу 20 000 болобу же чүрөсүзбү? 19. 19, э? Бул жерден эң арзаны канча болот? Эң арзаны бул жердики 10 000. 10 000, э? Мына могу козу. Семиз 10 000. 10 000, э? Ооба. 10 000ден 19га чейин да, кыскасы. Канча жаш бул? Бул былтыркы козу. Былтыркы, э? Могу эриктер, жанагылар 2, 2,5 жаш, 3 жаш. Жакшы. А могу текелерчи? Булар сиздики эмеспи? Эчкилер булар. Эчкилер булар, э? Булар 7ден 9га чейин. 7ден 9. Базар боюнча ошондо 10 000ден башталат экен да баалар, э? Жок. Примерно. 8000диктер бар, эми алар арыктар, козунуку. Сойгонго. Сойгонго негизи 9000ден өйдө башталат. 9000ден өйдө башталат, э? Телефон номериңизди айтып коюңуз. 0703 95 94 85. Талай. Талай, э? Бул жак Чүйдүкү эле да, э? Же Нарындыкы. Нарындыкы, э? Ак Тала, Ат Башыдан келет. Өзү боюнча Ак Таланыкы, анан Ат Башы. Чүй жок, э? Бул жакта кандай, күндө болосуздарбы? Күнүгө? Кээде түндө деле келип алып кете берет. Баягындай баягы жекшемби күндөрү эл аябай көп болчу эле, бияк башкача окшойт, э? Жок, башкача, наоборот, мындай күндөрү көп башкача болот. Жекшемби күнү эмес, жума күнү, бейшемби күндөрү Куран окутам, той берем дегендер көп. Көбүрөөк болот. Көбүрөөк болот, э? Биздин балдар Ат Башыга кетишти малга. Ошо жекшемби күнү базар болот, анан бүгүн күнү менен алып келишет. Бир жумада бир алып келишет, ошо менен бир жумага чейин жеткилей саткага. Алар алып келип беришсе, силер только сатасыздар экен да, э, получается? Алар өздөрү сатат, мен өзүмкүн алып, менин келди да Ак Таладан. Алар Ат Башыдан алып келишет, ушундай да. Көбүнчө эле Нарын тарап келет. Нарын тарап, э? Биякта букалар жок окшойт, а? Бука бар тигине. Букалар бар, эми анын бааларын биле албайм. Уй баласы көп жок, көбүнчө жылкы, кой. Могу эми Курбан айт келет да, жакында келип калбадыбы? Ооба. Ошондо мына кулактары кесилгендер кандай болуп калат? Кулактары кесилген мындай болот. Мусулманчылыкта деле үчтөн бир бөлүгү кесилбеш керек экен да. Үчтөн бир бөлүгү. А бизде эл салынган эме өтө берет дейт. Аны илимдүүлөрдөн сураганбыз. Үчтөн бир бөлүгү чоң кесилбеш керек экен. Ошол мүчө кем болуп калат деп айтылат экен. Үчтөн бир бөлүгү, э? Үчтөн бир бөлүгү болгондо Кандай болуп калат ал? Мындай да, мен сиздерге көрсөтүп берейин. Койдун кулагы. Эм бар. Үчтөн бир бөлүгү дегенде момундай чот кесилбеш керек экен. Бул бир мүчөсү кем деп айтылат. Баардык эле койдо эң салынат да. Мына могу эни бар. Бул жарайт. Жарайт, э? А могу момундай кесилсе, чорт кесилсе момундай. Ушул жарабайт. Курмандыкка жарабай калат экен да. Жарабайт дейт. А эни бар, боло берет. Мына көктү канча дейсиз, көк? Көктү 13. 13, э? Ооба. Көбүнчө муну эмнеге союшат неме адамдар? Адамдар көбүнчө куда сөөк тоскондо, жанагындай түштөндүрмөй деген бар. Ушундайларгабы? Жакшы экен. Анан кээ бирлер куран окутканга соет. Эми ар кимдин ар кандай шартына жараша соет. Кээ бирөө куйруктусун алат, кээ бирөө куйругу жогун алат. Ушундай да. Жакшы экен. YouTube көрүүчүлөр, мына биз Жантай базарындабыз, Маевкада. Койлордун түрү бар экен. Эң немеси 2,5 жаш дедиңиз, э? Ооба, эң чоңу. Негизи канча жашка чейин болот? Эми 4 жаш төгөрөк деп коет, эми караган койду союшпайт да. Клиент албайт. Клиент албайт, э? Алып келбейбиз да. Эң деп сурап, ушу бир 19 беребиз да. Бул канча килограмм эт берет эми? Килограмм бир 40 килограммга чейин берет. Таза эти. Таза эт, э? 5тен өйдө 40ка чейин берет. Баягы килограммдап айландырганда канча сомдон болуп калат экен анан? Килограммдап этчилер алып атат, 490дон алып атат. 490дон, э? 500 төгөрөгүндө алып атат. 500 төгөрөгүндө. Ооба. Малдыкка алып келбейт, 800 алып келет, союшка. Малдар көп келбейт экен да бияка? Малдыкка келбейт, союшка кетет көбү. Жок, баягы уйлар дейм, уйлар. Уйлар келбейт алар. Мына букалар, союшка букалар 140-150 тегерегинде, эттүү. Булардын баары союшка. Булар бир тоннага чейин, салмагы 1 тоннага чейин болушу мүмкүн.